Конституциянын жаңы долбоору коомчулукту кайдыгер калтырган жок. Бул боюнча көп жарандар өз пикирлерин билдирип жатышат. Ал сунуштар биздин редакцияга да, Конституциялык кеңешмеге да келип түшүүдө. Сунуштардын эң маанилүүсү президенттерден экс макамын алып салуу, же болбосо аларга берилген артыкчылыктардын айрымдарын кыскартуу боюнча болууда. Андан тышкары сот бийлигинин көз карандысыздыгын камсыз кылуу боюнча да талаш пикирлер көп. Бул аптада кеңешменин көпчүлүк мүчөлөрү Жогорку соттун төрагасын мекеменин эмгек жамааты өзү тандашы керек деген пикирге токтолушкан. Ошондой эле сотторду тандоо кеңешинин аталышы да өзгөрүшү мүмкүндүгү айтылууда. Анын курамы жана кимдер тарабынан шайланып келери боюнча бир пикирге келише элек. Президент аткаруу бийлигин өзү жетектейт жана өлкөдөгү маанилүү окуяларда бардык жоопкерчиликти өзүнө алат. Буга чейинки президенттердей болуп, өлкөнүн тагдырын каалагандай калчап, коомчулук тарабынан нааразы пикирлер айтылса, өкмөт башчыны садага чаап өзү четте карап тура бербейт. Ага кошумча, элдик курултай аркылуу аткаминерлердин иши көзөмөлдөнүп, кемчилик кетсе ачык сындап турушат. Бирок мындай өзгөртүүлөргө макул болбогон да тараптар бар. Бир уч саясатчылар өздөрүнүн конструктивдүү сунуштарын берүүгө макул болбой, сын айтуу менен гана алектенүүдө. Бир гана өздөрү каршы болбостон, коомчулукка да туура эмес маалымат берип, тескери үгүттөп келатышат. Алардын жалгыз жүйөсү президентке бардык бийликтер жана укуктар берилип, жомоктогу ажыдаарга айланып кетет деген кооптонуу. Ал эми Конституциялык кеңешменин бийликтин бардык бутактарын тең салмактуу кылууга жасаган аракеттерин алар эске алгысы жок. Баса Конституциялык кеңешме бардык сунуштарды кабыл алып, эл аралык стандарттарга тууралап, ар бир беренени шашпай талкуулап жатышат. Кеңешменин курамына юристтер, тилчи адабиятчылар, тажрыйбалуу коомдук жана мамлекеттик ишмерлер, экономисттер, өкмөттүк эмес уюмдардын мүчөлөрү да кирген. Конституциялык кеңешменин иши өз ыргагында уланууда. 3 бөлүктөн турган кеңешменин мүчөлөрү долбоордогу өз тармагы боюнча беренелердин ар бирин талдап, сунуштарды айтып иштеп жатышат. Ал курамга өлкөдөгү даанышман, зирек ой жүгүрткөн, билимдүү жана ар тараптуу адамдар кирген. Бирок өлкөнүн тагдырына зор бурулуш жасай турган бул аракетти жактырбаган да күчтөр бар. Алар ар кандай акцияларды уюштуруп, Конституциянын жаңы долбоорун өткөрбөөнүн аракетин көрүп жатышат. Айрым күчтөр 2010 жылы кабыл алынган Конституцияны сактап калуу аракеттенип жаткандай. 10 жылдагы конституция эч кандай парламент же президенттин чечими жок эле, какой-то бир декрет менен эле кеңешме түзүлүп туруп, 20 күнүн ичинде референдумга даярдап туруп коюлуп кеткен. Декрет менен эле. Анын мыйзамдуулугун эми биз унчуккан жокпуз. Ошондуктан мен ойлойм, саясий акыбал Сооронбай Жээнбековдун бийлиги кетти. Ал билесиңер, өзү эле кетип калган жок. Аны төңкөрүш, революция жолу менен кетирди. 10 жылдагы эле ситуация азыр да болду. Ошондуктан эгер конституцияны оңдойбуз деген талаптар элде болсо, эл жаңы конституцияны көргөнгө же референдум аркылуу кабыл алганга укугу бар да. 2010 жылдагы башаламандыктардан кийин убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү бардык чечимдерди декрет аркылуу кабыл алышкан. Бир катар мыйзам бузуулар менен кабыл алынган долбоор соңку 10 жылдын ичинде өлкөнү артка тартты дешет юристтер. Потому что в этой конституции заложены все мины для хаоса. И чтобы не было вертикали власти, и чтобы был бардак. Жогорку кеңеш ал убакта жаманбы, жакшыбы турган. Алар деле макул болчу жаңы конституцияны кабыл алганга. Бирок декрет менен негизсиз таратылган. Ал эми азыркы 20-жылкы болуп аткан окуяны карайлык. Жагабы бирөөгө, жакпайбы, чимкириктейбизби, чимкириктебейбизби, мыйзамдуулукту сактап парламент калды. Парламент конституциялык реформага түрткү берди. Азыркы конституциялык реформага каршылаштар айтат, 2010 жылы конституция жалпы коомго түшүндүрүү иштери жүргөн, анан 90% эл колдогон дейт. Ал убакта сиз билесизби, Кыргызстан түштүгүндө кандуу окуялар болуп аткан. Мындайча айтканда, элге не до конституции было, да? Эптеп эле тынчтык орносун деп туруп, добушун берип койгон байкуш элчи. Конституция деген бул коомдук келишим да. Жалпы коомдун катмары өзүнүн идеяларын айтып, ошол документти түзөт. Получается, бир кыска топ өзүнүн пикирин элдин үстүнө жүктөп койду. Мына, каалайсыңарбы, каалабайсыңарбы, ушул менен жашайсыңар депчи. Эми адамгерчилик деле сапатка бул жатпайт. Оппоненттер Венециялык комиссиянын корутундусун бетине кармап жатат. Кыргызстандын Конституциялык палатасы өлкөдөгү партиялардын биринин өтүнүчү менен Венециялык комиссияга кайрылган. Комиссия өлкөдөгү мөөнөтүн аяктап жаткан парламенттин иштөө мөөнөтүн узартуу боюнча дүйнөлүк тажрыйбанын жоктугун жүйө катары келтирип, эл аралык демократиялык нормалар сакталышы керек деген кеңешин берген. Корутундунун преамбулусунда кире беришти.
башында айтып атат. Силердин конституцияларда өзү так эрежелер жок экен. Конституциялык реформа азыркы тапта кантип өтүш керек. Карама каршы коллизиялык процесстерди түзгөн 2 статья бар экен берене. Жогорку кеңештин ыйгар муктары качан бүтөт, качан башталат боюнча. И дүйнөлүк тажрыйбада бул биринчи ушундай мисал болуп атат. Андыктан биз эсептейт элек деп аябай сылык түрдө айтып атат. Эгерде чынында эле бодоно мыйзам бузуу болуп атса, азыркы конституциялык реформа боюнча, алар өзүнүн корутундусуна аябай в утвердительной форме заключение беришмек. Ошондой эле Конституциянын жаңы долбооруна каршы болуп жаткан саясий топ Венеция комиссиясынын корутундусун аткарбай койсок, каржы булактары токтоп калышы ыктымал деп коркутуп жатышат. Бир уч топтун минтип жалган маалымат таратканы туура эмес дешет юристтер. Эгерде бийликке фашисттик күчтөр келип, башка улуттагы, башка диний көз караштагы кишилерди камап, өлтүрүп, аткылап, ушундай өтө одоно бузуу, өтө жат көрүнүш нерселерди кылып атканда, дүйнөлүк коомчулук чынында финансы булактарын тыйып коет. Биздин учурда бул негизсиз. Биз эгемендүү, көз карандысыз мамлекетпиз. Биз өзүбүз чечим кабыл алып атканда Москваны, же Вашингтонду, же Пекинди, же Токиону карап, коркуп чечим кабыл албаш керек. Учурда Конституциялык кеңешменин мүчөлөрү бардык тараптардын пикирин угуп, сунуштарын кабыл алууга даярбыз деп жатышат. Бирок бир уч топ жүйөлөрдү уккусу келбей, коомчулукка тескери маалымат берүүсүн улантууда. Алар парламенттик башкаруу болушу керек деген көз карашты карманышууда. Бул президенттик системага барган туура эмес десе, дагы бир топ түзүлүп туруп, парламенттик системанын долбоорун азыр иштеп чыкса болот. Бирок биз милдеттүү түрдө, мен ойлойм, мындай биз бул убакыттын талабы же таза президенттик, же таза парламенттик бийлик системасына өтүшүбүз керек да. Аны өтүш үчүн элдин тандоосуна коюш керек. Ошондой эле элдик толкундоолордон кийинки элдин талаптарынын бири өлкөдөгү аткаруу, мыйзам чыгаруу жана сот бийликтеринин бутактарында тең салмактуулукту камсыз кылуу эле. Буга чейин президент шайлоо өнөктүгүнө да, аткаруу бийлигине да, каражат маселесине да кийлигишип келген. Жаңы долбоордо борбордук шайлоо комиссиясынын ишине мамлекет башчы кийлигише албай тургандай кылуу керек дешет кеңешменин мүчөлөрү. Эң проблема когда президент өзүнүн жана өзүнүн партиясынын шайлоосуна ар дайым киришип келген. Ошол кийлигишүү болбош үчүн биз борбордук шайлоо комиссиясын курамын аныктоодо толук парламентке өткөрүп берүүнү макулдаштык. Ошондо борбордук шайлоо комиссиясына президент кийлигише албайт. Конституциялык кеңешменин жыйынында президенттин экс макамын алып салуу боюнча сунуштар да абдан көп айтылган. Кеңешменин мамлекеттик бийлик органдары секциясынын өкүлдөрү экс президентке өтө көп артыкчылыктар берилген деп эсептейт. Элдер абдан ушундай бир көңүлдөрү калыптыр. Канчасы келип атат, баары тең ушул суроону көтөрүп атышты, эксти алып койгула, экс статус алып койгула. Эми аны да карап атабыз, анткени мындай да, анын ал экс статуска конгондо андан кийин кандай ошого эмне кирет, эмнесинен ажыратат, эмнеси бар, эмнеси жок, бул анан кийин мыйзам менен аныкталат да. Бирок ушуну дагы азыр карап атабыз, кандай болот да. Ал эми соттордун көз карандысыздыгын камсыз кылуу үчүн жогорку соттун төрагасын мекеменин кызматкерлери өзү тандашы керек деген сунушка токтолушкан. Белгилей кетсек, азыркы баш мыйзамда жогорку соттун төрайымы президенттин жана парламенттин макулдугу менен дайындалат деп көрсөтүлгөн. Жогорку соттун төрагалыгына 10 жылдык юридикалык тажрыйбасы бар, анын 5 жылын сот болуп иштеген адам келиши керек деген сунуштар айтылууда. Ал эми сотторду тандоо кеңешинин курамы канча кишиден турат жана ал кимдер тарабынан шайланары азырынча талаш бойдон калууда. Мүмкүн жарымын жогорку кеңеш, граждандык активисттерден, жарымын ошо көп тажрыйбасы бар сотто иштеген адамдарбы, ошол каралып атат да, канча киши болуш керек. Кээ биркилер сунуш берип атышат 26-27 болуш керек. Кээ биркилерибиз биз токтолуп атабыз, жок, кандай деле көп кереги жок. Анткени көп болсо ал деле бир анын көпчүлүгүнүн санына эмес, анын качествосуна караш керек. Биз айтып атабыз 15-16 мүмкүн жетер деп. Ошол азыр сүйлөшүүлөр болуп атат. Ошондой эле баш мыйзамдагы светтик деген сөз да талаш жаратууда. Акыл эс ыйман коомдук уюмунун жетекчиси Дүйшөн Ажы Абдылдаевдин пикиринде мамлекет динден ажыратылган деген сөздү оңдоп жазуу керек экен. Ал деген мамлекет менен дин ажыратылган деп жазылбаш керек. Ал мындай болуш керек да. Диний уюмдар мамлекеттик органдардын ишине кийлигишүүгө тыюу салынат.
же жол берилбейт деши туурада. Так жазыш керек. Ушундай жазылыш керек, ушундай редакция. А мамлекет менен дин ажыратылган десе, биринчиден эстирдин атеисттик конституциясы болуп, шерменде болуп, уят болуп. Экинчи жагынан ажыратылышы таптагыр эле мүмкүн эмес да, себеби дегенде бизде 90% эл болуп атпайбы, мусулманчылык тутунган. Ал эми айрымдар дал ушул светтик деген сөздү калтыруу керек деген пикирди карманышат. Мен өзüm оюм боюнча светтик деген жазылыш керек. И светтик жашоо менен биз жашаш керек. А динди биз салттуу, ислам дини мурунтан бар, ошол менен кетишибиз керек. Калган башка диндегилер өзүнүн салттуу. Биз ошо дин жагына жакшыраак көңүл буруп карашыбыз керек. Элдик толкундоолордон кийинки коомчулуктун талабын эске алуу менен баш мыйзамды өзгөртүү чечими кабыл алынган. Конституциянын жаңы долбоору 80 депутаттын демилгеси менен коомдук талкууга чыгарылган. Бул боюнча конституциялык кеңешме түзүлүп, баш мыйзамдын долбоору алгачкы ирет кыргыз тилинде жазылып жатат. Анда эң алгачкы ирет элдик курултай институту киргизилгени турат. Ошондой эле бийликтин бардык бутактарында тең салмактуулукту камсыз кылуу боюнча сунуштар коомдун бардык бөлүгүнөн келип жатат. Кеңешме аптасына 2 ирет, дүйшөмбү жана бейшемби күндөрү жалпы жыйынга чогулууда. Ал эми башка күндөрү секцияларга бөлүнүп иш алып барышууда. Мээрим Ташыбекова, Улукбек Абдиев, 7 канал, Жумалык.